Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Мына Россия тайдын арзанын издегендерге, достор, мына акчасы жөндүү кылып ушу тайды азыр тартып көрсөтүп беребиз, достор. Маалыматтарын, бааларын, бар жогун сурап беребиз. Тайды биринчи бир көрсөтүп чыгайлы, достор, андан кийин калган маалыматтарды алып беребиз. Жакында эле Россиядан келип турабыз. Сору жактарын көргүлө, колго көнүп калыптыр анча. Кашкасы мына чоң кашка экен, жаныбар. Төрт буту ак экен, достор. Бир буту кичине ак экен, үч буту тизеден ак экен. Толук көрүнүш. Эми өзүнө келди дейт, достор. Курсакты салып, тай буюрса эми жакшы оңолуп аткан кези дейт. Азыр аппетиттери өтө жакшы дейт жеп ичкенде, достор. Азыр дарек аксыда турат. Азыр мен баасын да сурап берейин. Баасы, достор, 110 000 экен, срочный баа дейт. Кемин азымасы дагы кылып берем дейт, достор, жолуна. Тайды көрөсүңөр, азыр көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюн. Туяктары кыркыла элек экен, туяктарын кыркыш керек экен. Тайдын көкүрөктүн карагыла кенендиктери. Кашказы, көкүрөк, туяктары өзүп кетти, достор. Өзүңөр кыркасыңар буюрса. Кимге буйруп насип кылган болсо, алган адам жакшылап кыркып алса. Адрестери, достор, Аксы Кербен деген жеринде турат. Кербен шаарына караштуу Ак Терек айылында, достор. Баалар айтылды, номерлерин калтырабыз. Кимге жакса, номерлерге байланышасыңар, достор. Маалымат ушундай.